Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге келечектен, Ош шаарынан, сонун локациядан сатыла турган эки бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Жакшы жери, могул подъездде, биринчи этажда жайгашкан. Адреси болсо Келечек, Алишер Наваи 42, туугандар. Төрт этаждуу дом, түшүндүңүздөр э? Ушул подъездге, экинчи подъездге кирсеңиздер, биринчи этажда 18-квартира сатка чыгып атат. Арынчы жерде мына келечектеги Алайская 35 адресиндеги мына жаңы мощный домдорго алсаңыздар болот, ошонун арт тарабында. Бул жака дальше кетсеңиздер, мына 200 метр, 300 метр жүрсөңүздөр, Алишер Наваи жанагы жаңы мост бар го, ошол жака чыгып барасыздар, Пекин, Келечек базарына. Локациясы жакшы, эми үйрөтүштүн кереги жок, шаар кичинекей эле. Жүрүңүздөр, эми квартираны көргөзүп берейин. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган эки бөлмөлүү квартирага дагы келип калдым. Сиздер ошо биринчи этажга чыгасыздар, мен айткан подъездге кирип туруп, 18-квартира сатка чыгып атат. Эшикти ачып, мына жактан кирип келе бересиздер. Нары жагы ажаткана, душ и кухня. Могул жак болсо спальный комната, көрдүңүздөрбү? Бул жака жүрсөңүздөр, конок бөлмө, чоң комнаталардын бири. Суусу, свети, газы, отоплениясы баардыгы иштейт, центральный. Мына батарейкалар чоң чоң коюлган, пластик айнек терезелерде и темир решеткасы менен. Жакшы, бул биринчи комната болуп атат, конок бөлмө, түшүндүңүздөр э? Эми жүрүңүздөр, кийинки комнатага секин чыгайлы. Бул жак спальный, мына родительский спальный деп коебуз. Буюм тайымдарын ээси менен сүйлөшөсүздөр, кудай буюрса. Жакшы, так, батарейкалар мына жака деле орнотулган, пластик айнек терезелерде, решеткасы менен. Ал жагынан такыр кыжылат болбойт эле койсоңуздар болот, туугандар. Бул ошондо спальный комната болду да. Жүрүңүздөр, эми кийинки комнаталарга дагы секин секин кирейли. Так, биринчи комната, эми мына жак экинчи комната. Так, эми жүрүңүздөр, кухняны көргөзүп берейин сиздерге. Так, бул жака мындай жүрсөк, баарыңыздар билген кухня ушул жакта, достор. Гарнитурлар жасалган. Мына свети кичине, блин, эмне эле караңгы деп коем, көрсө свет өчүк экен да. Мына көрдүңүздөр а, жеңелерибиздин офиси ушундай сонун, кеңири болот экен, достор. Эми санузелдерине дагы кезек келип калды. Бул жагы ошо ванна, кадимкидей эле стиралка, Аристон. И бул жак ажаткана. Лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип квартираны көрүшсүн. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Эгерде кандайдыр бир маалыматты бербей калган болсом, ээсинин номерин экранга жазып койгом, өзү менен сүйлөшүп сурап алсаңыздар деле болот. Келип көрүп кетсеңиздер дагы жакшы болчу. Баарыңыздарга ийгилик! Ушундай сатылуучу эки бөлмөлүү квартираны колдон чыгарбай аракетте кылыңыздар. Мен болсо бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Санузелдери дагы отдельно экен, ошол жери дагы жакшы негизинен. Техпаспорту дагы бар. Эми эски домдордо техпаспорт болот, ал жагынан кыжылат болбой эле койсоңуздар болот. Алишер Наваи 42, локация жакшы, шаардын ортосу, тынч жерде.